Бир жарым өзү жок, дарыны чыңдын эшеги жок, келбеген жерде жок. Лола, оюмда сенсиң, Лола, жүрөккө демсиң, Лола, махаббатымсың. Биякта жасап койчу, кел, музыкант жигит, жасап, түздөп, байкеге жакшынакай кылып бер, азамат. Баарын чактап, биягынан бурап. Урматтуу туугандар, ар бир тойду жарган, колунан аккордеону түшпөгөн мыкты мына Калыбай байкем дагы өзүнүн жакшынакай ыр саптарын азыр арнайын деп турган учуру. Аны сарындай кол чабуулар менен тосуп алалы. Келиңиздер, кол чабуулар болсун Калыбай байкеме. Рахмат, рахмат. Мына биздин кошуналыкка, кудайга шүгүр, түтүтү, көз тийбесин, анан Кыргызстан боюнча баары суктанып жүрөт, а билесиздер. Анан эми кошуналардын ушундай бир жакшыларына туш келгенде, силер дагы жакшы кошуналардан болуп, анан муну баалагандар бар, баалабагандар бар, а анан биздин мына Ленскийдин ушул кошуналарына дагы бир айтам, түтүү болуп жүрө берейли. Анан эми ушул эки кош майрамга жамгыр менен суу көбүрөт экен, бата менен эл көбүрөт экен, а ошо «Ак бата» деген ырды аткарып берейин талантыбыз үчүн эми. Айрымдарга жагар мүмкүн, жакпаса, а мен үчүн ыйык нерсең, ой, ак бата. Кылымдарды келе жаткан карытып, неге болбойт жакшы салтты сактасак? Карап турсаң ак сакалдуу адамды, сууруганда алкап сенин, ой, балаңды. Өмүрлүү бол, таалайлуу болсо дагы, өмүрлүү бол, 100гө жашабой карыган. Жыбыркай көз жарганда жаңыдан, ата энеси бата тилейт, ой, эл журттан. Өмүрлүү бол, таалайлуу болсо дагы, эл уулу бол деген сөзү жаманбы? Бул тилектер биздердики ак тилек, ошондуктан карылардан, ой, бата тилеп, кандай жакшы болор эле деп ойлойм. Кала берсек элдин уулу аталы, кандай жакшы болор эле деп ойлойм. Ушул тойдун ээси таланттын. Кала берсек элдин уулу аталы. Баракелде, азаматсыз, бул сиздики. Приз мына, Калыбек, сиздин призиңиз тияка кетти. Рахмат. Жеңилдиги. Азаматсыз. Ошо приз үчүн дагы элдин. Анда бир ырдадаңыз дагы, келиңиз. Түшкүн өлүмдөгү. Керек. Ойлордуна жүрөгүмдү сунмакты алып кой деп жүрөгүмдүн ай. Ойлордуна жүрөгүмдү сунмакты алып кой деп жүрөгүмдүн ай. Жолукканда салкын тартса кара, менин сайын толкунданып барады. Сезимдеги ак сенди болуп жок дегенде таанышымдай карагым. Сезимдеги ак сенди болуп жок дегенде таанышымдай карагым. Ойлордуна жүрөгүмдү сунайын алып койчай жүрөгүмдү белегим. Калыбек байкеме кол чабуулар. Азаматсыз, үнүңүзгө береке. Үнүңүзгө береке. Азыр мындай, Нурсултан, алып кетчи, пожалуйста. Келе кой. Азыр мындай кылалы. Турат мырза, Турат, Анара келгиле. Бияка келгиле. Ортого келгиле. Турат менен Анара келгиле. Бияка келгиле. Урматтуу меймандар, кадырлуу калайык калкым. Мына бүгүн ушундай Турат менен Айнуранын үйүндө чоң той болуп атат. Алихандын жинтик тою болуп атат. Кудайым буюрса, баардык жакшылык болсун. Алихандын өмүрү узун болсун. Анан эң башкысы тойлор эле болсун. Тойлор эле болсун. Негизи Алихан деп аты өзү эле айтып турат. Хан деп турат. Хан, орусча айтканда царь, хан деп турат. Кудайдын ханы, Кудайдын баягы эң жакшы көргөн сүйүктүү инсаны. Аны сактасын, мындай кылалы, Турат, кел, бияка тур. Турат бияка турсун, Анара бияка тур. Келгиле. Бери мени карап турасың, мени карап. Бияка мени карайсың. Бияка могу клеточкага тур, Анара бияка турат. Алихан канчанчысы? Эки. Экинчиси. Экинчиси, биринчиси кызбы же уулбу? Кыз. Эми азыр мындай кылалы, урматтуу меймандар, ушул үй бүлөдө дагы эркек уулду болсун десеңиздер, Тураттын артына тизилебиз. Жок, ушул үйдө кыздуу болушун десеңиздер, анда Анаранын артына тизилебиз. Болуңуздар, мен 10го чейин эле санайм. Колдоп коелу, келгиле. Кимдин үйүндө, мына ким кааласа, ким бияка эркек болсун дегендер бияка тизилебиз. Эркек болсун дегендер келгиле. Болуңуздар, карап турабыз биякта. Кыздуу болсун. Жок, тияка тизилебиз, тияка, тияка. Анара, не понимай, Анара, на меня смотри. Ты должна смотреть только на меня. Туда позади тебя строится. Молодец. Байке нейтральный, близнецы болсун дейт. Так, эркек балалар, болгула, бияка тизилебиз. Бияк коноктор ничего не желаем, да? Не хотим ничего. Келгиле, уулду болсун дегендер бияка тизилебиз. Охо, кыздуу болсун дегендер бияка тизилебиз, азаматсыңар, азамат. Оң тарап негизи эле азаматсыңар да, жанатанды сол отурасыздар. Сол тарапты байлайынчы. Сол тарап барсыңарбы? Келбестен колдойлу, келгиле. Өкүл апа, вы за кого? Мальчик или девочка? Эгиздер, ортого турабыз, эгиздер. Эгиз дегендер ортого турабыз. Өкүл апа келет, баягы келип калды. А, все-таки мальчик дейт, мальчик. А, баракелде, баракелде. Мына эми карап койсоңуз, Анара, посмотри, сколько хотят за мальчика и сколько за девочку. Турат, көрдүңөрбү? Эми чынында мындай да, анаранын атынан баягы бирөөнүн келини болуп турабы, анаранын атынан туугандардын туруп, азыр баягы тургандардын баары эле фатиха дейт да. Анаранын колунан чай ичебиз дегендер да, азыр турбай койсоң, анан чай куюп бербейт да деген бүт фатихалиндер бар буяка туруп атыптыр. Тамаша, урматтуу туугандар, тамашалап атам. Биз эми тура беребиз, аны баары Кудай Таала чечет. Аны сарды азыр мындай кылалы. Бийлегендер бийлесин, бийлебегендер бийлегендердин арагын, тамагын, контейнерин, эчтекесин бийлесин. Ортого чыгып туруп, бир жарым сааттык антракт кетти.